Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, достор, биздин каналдын көрүүчүлөрү, жылкы сүйүүчүлөр! Өзгөндүн Красный Маяк айылында, туугандар, Камболоттун атын тартабыз. Ушул ат боюнча азыр сиздерге маалымат айтып, достор, атты сурап берели. Аттын улагы кандай, жашы кандай жана бою канча чыгат, бул боюнча толук маалыматты Камболот өзү берсе. Камболот, ассалому алейкум! Жакшымы? Тынчсыңбы? Кудайга шүгүр. Ден соолуктарың жакшыбы? Түзүк болуп атат. Өзүң? Аттарды патырата бере чыгарып атасыңар. Эми чыгарып атабыз. Колдон келишинче. Ооба. Камболот, бул ат боюнча маалымат берем, а? Бул ат Мүнөздөмө айт. азыр жаңасы. Жаңасы. Жазга эки асы болот. Бул Бунун бою 1,65тен бийик. 1,65тен бийик. Бийик. Ат сындуу экен бирок, а? Өтө сындуу. Сындуу. Любой жерге алып барып чабып көрсөң, улак гарантия. 100% жооп берем. Жаңасы деле 100% гарантия бересиң? Берем мен. Жооп бересиң, а? Жооп берем. Айтам го, эки үч жолу улак чабылды. Любой жерден сорунсуз кайткан жок. Сорун алып атабы уже, а? Алып атат. Любой жерге алып барып чапсаң. Мына Жаңакты деген чоң улак болду го. Жаңгактыда. Ошондо барганда ошол жерде хам жарады. Ошол жерде хам сорунга ілешти бул. Сорунга ілешти, э? Вообще катуу барат, э. Мына, достор. Топко киргендечи, анча мынчанчы өзөртө эле өтүп кетет. Кириш чыгышы күчтүү. Вообще. Бул карабайыр эмес болуш керек. Жок. Карабайыр. Аралашма, а? Бул аяктан келген. Келген аттардан экен да. Ооба, аяктан келип, кулунунда келип, буну багып, мындай кылышты. Азыр буну чапсаң болобу? Болот. Кана, кое берчи анда, Камболот. Болот. Жаңасы. Ылдыйдан эле. Ылдыйдан барып туруп бир Эликтен хам катуу чуркайт. Эликтей элеби, а? Эликтей секирген аз көрөт экенбиз анда, туугандар. Эликтей секирген бул аттын баасын угат экенбиз, туугандар. Камболот, канаке? Чамда, айда. Айт. Мына, туугандар, аттын тездигин бир маани берип карап кетиңиздер. Аттын токтоштору, оозу жумшак эле экен, көрүнүп турат. Өтө катуу чуркайт экен, бирок чуркашы катуу экен. Мына, достор, эликтей эле экен почти. Бул аттын каймана аты барбы, жокпу? Кайманаты элик деп койсо боло берет. Элик деп коелу, а? Эликтей секирген, эликтей ат. Эми, Камболот, Катуу жүгүрөт. буттары тазабы, туяктары? Таза. В общем, таза. Вообще таза. Вообще таза. Буга вообще. Мына, туугандар. Таза бул. Просто кара, кулактын учун эң салып монтировка алып, ошо орустар салып турушуну. Ошо айып экен да. Бирок ат жакшы экен да. Өтө айтам, любой жерге жарайт. Жылоосун көрсөтчү дагы. Ай, жаныңа. Болду, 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 Камболот. Бир айландырчы мени. Мени айландырчы. Киргениң карабы? Айландырчы. Айда, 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 айда. Айда бер, айда бер, айда бер. Болду, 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 болду. Оозу жумшак экен, а? Эми, Камболот, баасын айт эми. Эми баасын 6000 доллар дедим, түшүп берем аз маз. 6000 доллар, а? Түшүп бересиң. Любой жыйынга алып барып сала берсин. Мына, туугандар, эликтей атты любой жыйынга гарантиясын берип атат Камболот. Такага жоошпу? Жоош. Такага жоош. Жоош. Туугандар, ат жаккан болсо, класс деген белгини басыңыздар. Аттын бирокчу. Билген сынчылар аттын кандай экенин комментарийге жазыңыздар, комментарий ачык. Андыктан, достор, жыйынтыктайбызбы, Камболот? Жыйынтыктайбыз. Кара мына. Жаныбар. Көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар, тынч болуңуздар. Барышын чуркашы жакты, бирокчу. Чуркашы жакшы экен. Эликтей жүгүрөт экен. Мына, туугандар. Анда эмесе, жыйынтыктоочу мезгил да келип жетип калды. Элик деген кайманаттагы эликтей атты тартып көргөзүп берген бул Муз ТВ каналы. Камболот, соодаңа береке. Соодаңа береке каалайбыз. Көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар, туугандар, тынч болуңуздар.